Assalamu alaikum туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар YouTube каналы. 3 февраль Жалал Абад мал базарындабыз туугандар, чөп базарын тарттабыз. Мал базар, жылкы базар баары чыккан, кой базарлар көрсөңүздөр болот. Анан чөптүн баасы кандай? Билесиздер, аябагандай суук болду. Мына колдор кызарып кетти. Суукта, суукта билесиздер, кар жаганда чөп көтөрүлүп кетет. Өткөнгү баага салыштырып көрөбүз. Сиздер болсо видеону көрүп, мына лайкты, мына суукта болгончу нерсе кетиңиздер, экрандан чыгып атат сиздерди. Басып каналга подписция салып катталып коёсуз. Чөп кандай? Кече Баткенден чалышкан аяшабалар чалып ал жактарда медепрессер 650 денеген. Бул жерде канча жалап атта? 380'den. Медепресс 380'den, а? Ооба. А, 370'ден да бере беребиз. А, 370'ден да бере беребиз дейт мына беде туугандар. А, мына чөп прессер канчадан болду, ака? 350. 350. А самандар чака, самандар. Аман 200. 200. Кече бизге Баткенден чалганда Баткенде медепрес 660 болот экен. Шондой. Адамдай престер дейт.